Бисмилля рахмани рахим. Саламым жалпы кыргыз элине, момун мусулман бир туугандарга, жети областта, дубанда жашап жаткан бир туугандарыбызга, чет мамлекетте жүргөн мекендештерибизге саламыбыз болгон болсун. Ассаламу алейкум рахматуллах ва баракатуху. Урматтуу кыргыз элим, урматтуу момун мусулман бир туугандарым, баардыгыңыздардын жума майрамыңыздар менен куттуктайм. Жогорку элдик көзөмөл өз кызматтарын аткарып атат. Мына бүгүн Жалал Абад шаарындабыз, урматтуу бир туугандарым. 3-4 күндөн кийин Бишкекке чыгабыз. Бишкекке барып, биздин бир туугандарыбыз Орозбек, Бакай бир туугандарыбыз менен чогуу иш алып барганга аракет кылып атабыз. Дагы башка бир туугандарыбыз менен Таласка, Көлгө да барганга аракет кылабыз. Бүгүнкү мен кайрылуум мына ушу Жалал Абад шаарындагы мэрияга кайрылам да. Мен силерге өткөндө айткам: «Эй, бир туугандарым, эл менен ойношпогула, эл менен тамашалашпагыла, бир жолу эле келип отуруп алдык, эми мындай болбойт», — депчи. Элдин көзү ачылды. Кылып аткан ишиңердин бир майызы жок, мындай бир дайыны жок, элге бир отчет бербейсиңер, мына иш кылып атабыз депчи. Мен силердин бүгүнкү ишиңерди эле айтып коеюн. Жалал Абадта болуп аткан ишиңер: Жалал Абад базар бардак, базар эмес, жол, машиналар өтө албайт. Ал жерде силер стоянка кылып алып, чөнтөгүңөргө салып атасыңар акчанычы. Ну, бюджетке анча мынча төгүп коюп атасыңар, бирок мен анан кийин төгүп коюп атасыңар, бирок анча мынчачы адамды баягындай соска соргузуп косуп, мындай кылыпчы. Көзүңөрдү ачкыла, ойлоп, мындай герой болуп алып, өзүңөрчө мындай кылып. Мен мэрияга, өз мэриянын, мэрдин өзүнө эле айтып коеюн. Мен, мэр, көрүп атабыз, сага кирип, сен өзүң жалгыз өзүң кабинетиңде отурсаң дагы кабыл албай, адамдарым бар деп текеберлик кылып коюп атасың. Бир тууган, андай нерседен кайткын. Сулуу сулуу кыздарды секретарша кылып алып отурасыңар. Мен ар дайым чындыкты айтам, факты менен сүйлөймүн. Анан канча стоянканын баардыгын, жолду чоңойттуңар, кеңейттиңер, бирок кичинекей кылып, эки машина сыгылып өтө турган кылып стоянка кылып койдуңар да. Эмне деген бул шумдук? Эми жанагы мэриянын астындагыны эки, мурда односторонний дорога эле, экосторонний кылып койдуңар дагы, машиналар кысылып, ошол жерде эки жолу, үч жолу ошол жерде бир эки машина бири бирин сүзүп алды. Турган машинаны жүрүп кетаткан машина сүзүп алды, кысылып кетип. Силердин винаңар ушуларчы, мэриянын иштебегениңерденчи. Машиналар кырылып, о баштын башына чейин стоянка кылып таштапсыңар да. Анан мынча түштү, анча түштү. Жумушту кылгыла, элдер менен тамашалаша бербей эле, бир туугандарым. Көпчү силерге эскертүү болсун. Жакында, кудайым буюрса, эсептеше турган маалга келип калдык, кудайым буюрса. Иштегиле. Эл, Садыр Нуркожоевич өзү айткан, эл бийликте турат, биринчи эл деп. Эл, биз силерди иштетебиз, кудайым буюрса.